Бишкек шаарындагы эң негизги майрамдык иш-чара Ордо калаанын чок ортосундагы Борбордо аянтта болуп жатат. Өзүңүздөр көрүп жаткандай, таң эртеден башталган майрамдык иш-чарага даярдык саат 10'da токтоду дагы саат 10'da мындай майрамдык иш-чара башталды. Азыр болсо Бишкек шаардык мэриясы тарабынан даярдалган театрлаштырылган оюн зоок жана ыр би күлкүнү көрүп жатасыздар. Салтанатты Манас эпосу боюнча театрлаштырылган оюн зоок ачты. Өлкөдөгү балдар борборлорунун чыгармачыл жамааттары жана үлгүлүү би ансамбльдери жер шарындагы бардык элдердин достугун, бириндигин жана тилектештигин даңазалаган ырлар жаңырып, бийлер аткарылды. Аздан соң салтанаттын расмий бөлүгү башталып, Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров Нооруз майрамына арналган салтанатты ачык деп жарыялады. Нооруз майрамы доордун агымына, замандын шарына жараша бизге тарыхый өзгөрүштөргө, кескин бурулуштарга, бийик жетишкендиктерге жетүүгө дем берет жана шыктандырат. Өлкөбүз, анын ичинде Борбор калабыз Нооруз майрамын жакшы жетишкендиктер сезилерлик ийгиликтер менен тозуп жатат. Майрамдык иш-чарага катышып жаткан министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров калаа тургундарын, конокторун жана жалпы эле кыргызстандыктарды Нооруз майрамы менен куттуктады. Эзелтеден эле ата бабаларыбыз бул күндү жакшылык ауру болуп, берекенин, ырыскынын жана ынтымактын белгиси катары көрүшкөн. Аны өз каада салты, жол жобосу менен салтанаттуу, шаан шөкөттүү, өтө көтөрүңкү маанай менен белгилешкендигине токтолду. Баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын президентинин, министрлер кабинетинин жана жеке өзүмдүн атымдан Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Урматтуу замандаштар, бул майрамда улуттук чектер жок. Нооруздун өзгөчөлүгү ааламга тынчтык жана шериктештик баалуулуктарды жылдырат. Кылымдап келе жаткан салтты жана маданияттагы көп түрдүүлүктү сактайт жана жакындаштырат. Алас, алас, алас. Миңдеген жылдар өтсө дагы Нооруздун мааниси урпактан урпакка өтүп, чыныгы элдик майрамга айланды. Бабалардан калган байыркы майрамга агылган элдин жайдары маанайы Борбордук Алатоо аянтын ого бетер көрүп көбөлөдү. Улуу күндө аба ырайы дагы жаздын белгисин берип, жылуу бейпил болду. Быйыл эл бирдигин ширетип, Нооруздо өзгөчө шаң менен байрамдагандар Борбордук аянтка батпай турду. Бүгүн элдин пейили менен, бүгүн майрамдын шаң деми менен кадимкидей мына куртканы чечип жеңилденип отурабыз. Буюрса Кыргызстандын келечеги кең болот. Бүгүн күнүбүз дагы сонун жаркырап тийип берди. Бул дагы биздин элибиздин ушундай жүрөктөрү таза, көңүлү ушундай майрамды күткөнү белгилүү болуп турат да, мен дагы көңүлүм аябай ачык. Деле өмүрүндө бул ашатыңарды көргөн эмесмин. Бүгүн атайын келдим. Жакшынакай болуп атат. Рахмат чоңдорго. Иш-чара ата мекендик эстрада ырчыларынын катышуусунда концерттик программа менен уланды. Майрамдык оюн зоок ырчы чоорчулардын таланты ыр күүнү сүйгөн элибиздин маанайын ого бетер көтөрдү. Ынтымак менен рашкерчиликти жар салып ырдаган ырчылар руханий баалуулукту ааламга таратты. Көктөм майрамына келгендер Нооруз менен кошо ар бир үйгө кут, береке конуп, эл тынчтыгы менен ынтымагын тилешти. Алатоо аянты бүгүн түн ортосуна чейин унаалар үчүн жабык болуп, эл эн эркин сейилдей алат. Айжан Омолдошова, Тимур Судагалиев, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.